Кабыл алам десе эл эмне, анда бул конституция вообще догма болуп калабы, вообще? Жок, өзгөртүү киргизе албайбызбы? Өзгөртүү, Жаңы түзөтүүлөр- конституция ала албайбызбы эч качан? Өзгөртүү, түзөтүүлөр менен бүгүнкү конституция аркылуу жашашыбыз керек, мыйзам боюнча жашашыбыз керек. Силер эч ким эмессиңер, орусча айтканда, вы никто, вы никто. Это другой Анан вопрос. каалагандай кылып жасай беребиз, законду буза беребиз, мыйзамды буза беребиз дегенде, вы никто. Выносимых на референдум, устанавливается конституционным законом деп турат. Мынакей, конституциялык закон болгон өзгөртүү, түзөтүүлөр киргизилет деп турат. Ушуга ылайык өтөт деп экинчи статьяда жазып турат. Законы важнейший Сен вопрос. Жапаров менен Ташиевди алдашың мүмкүн, бирок юристтерди алдай албайсың, элди алдай албайсың. Жок, биз Тарыхты алдай албайсың. Силерге окшогондор нерсе. Бакиев кайда? Жапаров да ошол жолго түртүп Сөзгө атат. конок берсеңиз.